Алло. Привет, агайым, кандайсың? Эмне кылып атасың? А, жан, мен эме, өлө кечке китеп окуп, вообще бошобой атам деп кой. Ой, молодец, сен дайыма китеп окуйсуң, сен дүйнөдөгү эң акылдуу аялсың да. Рахмат. Жаным, сен айткандай, бүгүн жолугабызбы? Шаар кыдырып, кичине гулять этип келбейлиби? Гулять этип? Так, эшикте 20 градус, значит, мен курткам бар, шапкам бар, калың джинсым бар. Блин, сапожка ала элекмин да. Жаным, эме, гулять этпей эле коелу экөөбүз. Эмнеге? Гулять этпей эле коелу, просто мени менттер издеп атышат. Кандай? Де тапкан десең, тамаша. Андан көрө гулять этпей эле давай киного барып келебиз. Могу «Форсаж» «Форсажбы», «Сарсажыңар» бир чыккандан баштап айткансың. Мына «Форсаждын» 16сы чыгып атабы же 17си чыгып атат, канчасы чыгып атат вообще? Киногобу? Так, менде 2000 сом бар, билеттер 500 сом, попкорн 500 сом, сушняк 100 сом, трасса 200 сом, питанияга 700 сом. Андан көрө 2 ай чыдап койсок, ошол кино интернетке деле чыгат, интернеттен эле көрүп албайлыбы? Андан көрө башка жака эле баралычы. Башка жак. А, и кстати, жан, баса сүйүнчү эме, зарплатам алгам деп кой. Анан экөөбүз бүгүн кафеге эле барып келбейлиби лучше? Кафеге? Я угощаю. А, смело анда. Эркекче айтып атасыңбы? Кызча. Болду, анда мен эркекче болуп калам. Канча убакытта даяр болуп каласың? Так, азыр башымды жууйм 20 мүнөт, анан кургатам тоже 20 мүнөт, анан боеном где то 30 мүнөт. Ай, точно, сериалды аягына чейин көрүш керек, кечээ уктап калгам да, ага примерно 30 мүнөт кетсе. Так, анан дагы жатып алып ойлонуш керек, дагы 10 мүнөт, примерно где то бир жарым сааттан кийин бошоп калам да. Все, анда, алтышка, моя лампочка, агайым, азыр мен жарым саатта болуп калам. Давай, давай, уч, уч, давай. Кеч киргенден күнүндө, кыздар, балдар үйүндө, дайым майрам курабыз, общаганын түбүндө ыргылдайбыз, ойнойбуз, ыр күлкүгө тойбойбуз. Чо, агайым, даяр болдуңбу? Мен кайра ойлонуп атам. Эмнеге? Может, кинону үйдөн эле көрөбүз, а? «Форсаж» качать этейинби анда? Жан, баарын билесиң да. Андан көрө сен кино качать эте бер, мен барып чуркаган боюнча барып тамакты заказ кыла калайын. Ты угощаешь? Конечно, айтпадым, кайра кайра эле айтып берейин. Сен жакшы качать этесиң го, жан. «Пустой дом» ду этене чейин көрүп коелубу? Ообаса, кыйраттың.